Саламатсызбы! Эмне үчүн Ала Тоо турак жайы эң туура чечим деп ойлойсуз? Бул турак жай жолго жакын, парктар бар, мектептер жакын, биягында эме, музыкальный школа бар, жолдордун баарынын төрт тарабынан ыңгайлуу да. Бул жер тоолорго, аймактардын баары тең ээн талаалар көрүнүп турат. Тегерегинде көлөкө мындай түшө турган эч нерселер жок, жалгыз здание. Бул жерде сапаты жакшы, баасы арзан. Турак жай чечими болгондо, эми бул жерде баары ыңгайлуу, элдин чөнтөгүнө ыңгайлуу, турган жери, место сы жакшы. Бул жерде алдында парковкасы бар экен, айланасында университеттер жакын жакын, академия университети бар экен, спорт эмелер. Күрөш залы. Күрөш залы, баары бар экен. Эми элдин чөнтөгүнө да ыңгайлуу, бул жерде жакшы экен да, центрде видеонаблюдениялар бар экен, бул жерде жакшы. Эми биз деле иштеп атабыз ушул жерде азыр. Эгерде сиздерге дагы жайлуулук, коопсуздук жана жогорку сапат маанилүү болсо, анда Ала Тоо турак жайы эң туура чечим деп эсептесек болот.